Туугандар, ассалому алейкум дагы бир ирет. Кандайсыздар, амансыздарбы? Биз жана сиздерге бир канча саат алдын кайрылган элек. Жалпы Тескалар жамааты, бүгүн эртең Жалал Абад жергесиндебиз деп. Мен мына строй паркка кирип, бир катар сиздерге чагылдырып көрсөтүп берейин. Буга чейин ачылбаган бөлүктөр бар болчу. Аны ачылыптыр деп уктук. Экинчи, үчүнчү кабаттарга азыр эгерде мүмкүн болсо кирип чыгабыз сиздер мененчи. Строй парктын бет маңдайында мынандай атайын тетигиндей өстүрмөлөрдү өстүргөнгө жана башка атайын материалдар дагы бар экен. Мен номерин бир катар чагылдырып кое берем. Эгер сиздерге керек болсо, муну деле чалып, өзүңүздөр байланышып сурап аласыздар. Элевой түрүнөн бар экен. Тетиги номерди көрдүңүздөрбү? Аягы 30 чала берет экенсиздер, сүйлөшөсүздөр. Квадраты канчадан жана башкадан дегендей. Алдымдан чыккан нерсени сиздерге чагылдырып көрсөтүп берем. Мен биринчи жолу келдим негизи бул строй паркка. Буга чейин келгендер болсо, жазып койсоңуздар болот комментарийге жана башкага, сиздерге эмне керек. Буюрса, декабрь айынан дагы командировкага келип калышыбыз мүмкүн. Ошол убакта сиздерге чагылдырып көрсөтүп беребиз. Биринчи кабаты мындай атайын строй материал сатуучу бөлүмдөр экен. Мен дароо эле экинчи кабатка кире берейин. Кана, жүрүңүздөрчү. Мына ушундай соода жайлары өлкөнүн булуң бурчунда, бүт жеринде ачылса, аябай сонун болмок. Жакшы шарт түзүлүптүр дегендей. Карасаңыздар, мына кааласаңыздар, коляска менен келсеңиздер эле, чыгып кирсеңиздер боло берет экен. Кана, жүрүңүздөрчү. Ассалому алейкум, кандайсыздар, тынчсызбы? Иншалла. Бир келдик, экинчи этаж ачылыптыр дейт го. Ооба, ачылган, паспорт алып. А да, жүрүңүзчү. Эшиктер бар экен. Мен акырын ичке кире берейин. Музыкасы жок болсо керек, болсо дагычы. Ох, менеджер каяк экен, сурап көрөбүз аны делечи. Бул жакта кыздар бар экен, строй материалдар бар экен дегендей. Кана, жүрүңүздөр, туугандар. Мен бир катар тетиги жагына өтөйүн. Бул жагында мынандай атайын үйгө керектелүүчү тетиктер бар экен. Бул жагын өтө беребиз. Бул жак жок экен. Биринчи кабатын өзүнчө чыгаргыч кылайынбы сиздерге, андан ары экинчи кабатты өзүнчө, үчүнчү кабатты өзүнчө дегендейчи. Мына эки ачма эшигин баасы канча болду экен? Басып көрөйүнчү. Баасы жок экен, туугандар. Басы болгондо сиздерге айтып берет элем. Буга кирбедим ачыгы. Мынакей, эшиктердин түрү бар экен. Азыр кайтканда сураганга аракет кылабыз. Ичи аябай тынч экен. Кышындасы аябай сонун болсо керек, жылуу болсо керек дегендейчи. Биринчи кабат ушундай, кыскасы. Любой нерсени тапса болот окшойт. Мен эле же болбосо бир менеджерин кепке тартсам жакшы болмок негизичи. Бул жак обойлор экен. Сантехника дейт, обой, аквариум жана башка. Жидкий обойлор дагы бар экен түрү менен. Эми эмнени билип берейин сиздерге, айтыңыздар. Тетиги биринчи этаждагы Мир сантехника дейт. Мына ушул жака кирип көрөйүнбү? Ушул жака кирип көрөйүнчү. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Тынчсыздарбы? Ким экен? Менеджер. Туугандар, тизип жатат экен. Азыр 1-2 сааттан кийин келиңиз дейт. Болбосо эртеге деле Жалал Абадтабыз. Дагы жолубуз түшүп калса, кирип чыгабыз дегендейчи. Мынандай сиздерге керектелүүчү бүт жабдыктар, раковина, унитаз жана башка дегендейчи. Мен бир айландырып чалдырып кое берейин. Жазып койсоңуздар, албетте Жалал Абадтан, Оштон, Бишкектен деле билип бере беребиз. Буюрса, Бишкекте деле биздин кабарчылар бар. Кабина канча болуп атат? Ошону айтып коюңузчу. Чекедеги. Болду. Кабина 30 миң, 32 миң сом экен, стенасы бар экен. Тетиги сиздерге көргөн кабина бул 30 миң сом экен. Туугандар, ушундай эми тартпай туруңуз дегендер тартпайбыз албетте. Аны сиздер да туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Мынау эмне болуп калды? Жанагы потолокторго жана башкаларга койгондорго. Сатуучу ким экен, аба? Келеби экен? Канча деп атат экен мунун квадрат метрин? Склад өтүп кетти. Азыр келсе сурайбыз, туугандар, айланып тура беребиз, жүрүңүздөр. Эмне алайын дедиңиз эле? Заказ бердиңизби бир нерсе? Жок, мен башка нерсе менен келгендим. Бу алам алды азыр. Машалла. Тез кабарды көрүп турасызбы? Ооба. Эл кабарды көрүп турасызбы? Машиналар айнысы. Болду, эртең ошо машина базарга чыгабыз. Жалал Абадтын унаа базарын тартып чагылдырабыз иншалла. Андыктан тез кабар, эл кабар каналдарын көрүп туруңуз. Туугандар, жүрүңүздөр, ээси келсе келебиз. Бул жактагы мына мындай санузелге керектелүүчү жабдыктар бар экен. Кандайсыз, шеф? Кыскасы, бүт стройматериал экен, бүт стройматериал. Эмнесин тартышты эле билбейм, ээси жок экен көбүнчөсү. Магазиндер ачык, обедке чыгып кеткенби жана башка дегендей. Анагы киши жанагы киши окшойт, ошону сурап берейин. Охо, мага кирейинчи. А, шеф, салам алейкум, кандайсыз, ден соолугуңуз? Тез кабар, Эл кабар каналдарынан. Колуңуз бошпу? Мен бир эки суроо узатайын сизгечи. Кандай болуп атат, баа кандай болуп атат? Бүгүн эртең командировкага келдик Жалал Абадкачы. Буюрса, жалпы биздин 1 миллион катталуучу жана башка катталуучулар көрүп алат. Мен микрофонду бере берейин сизге. Молодами ал блогер деп калды. Раз, раз, бир, эки, үч, бир, бир, раз. Микрофон иштеди, туугандар. Бул кара экенме, берейин дагы сиздерге мына сиздер көргөн материалдардын баасын сурап берейин. Эмнелер бар негизи? Атыңызды айтыңызчы биринчи. Ассалому алейкум. Менин атым Азизбек. Азизбек, кара, жидкий обой окшойт негизи көбүнчөсү. Жидкий обой, оң жактагылар жидкий обой, 114. Бул каталог. Ооба, булар каталог. Канча түрү бар эми сизден ушул жерден? 80 түрү бар жидкий обойдо, 80 түр расцветка. Расцветкасы менен кайсыл жактыкы? Баардыгы Өзбекстандыкы, сортторго карап бөлүнөт: 3 килолик, 4 килолик, 5 килолик болуп. Сорттору эң тазалары 3 килоликтер, ташкентскийлери бар, анжандыкы бар и простой 5 килоликтери бар, простой 4 килоликтери бар. Демек, бул простой, анан сортторуна карап деле баасы бөлүнөбү? Бөлүнөт. Канча сомдон канча сомго чейин, Азизбек? Мисалы үчүн, 3 килолик высший сортторубуз, ташкентскийлер мына бар, 1200 сомдон дейилип атат, түшүп берип атабыз. Мыналар ташкентскийлер. Бул экрандагылар? Ушу төрттө катардагылар ташкентскийлер, высший сорттор, эң тазалары. Буларды серьезно таза пахтадан жасалат, эң высший сорт пахтадан болот. 1200дөн? Ооба. Ошондо мешогу, килограммы кандай, квадрат метри? Мешокто 3 кило болот. 3 килограмм. Квадратка чейин деп беребиз. Демек, бир мешогу 1200 сомдон, көбүрөөк алса кеми бар. Ооба, түшүп берип атабыз. 12 квадратка жетет ошол 3 килограмм. Жакшы, жүрө бериңиз, Азизбек. Андан кийинкисичи? Андан кийинкилер 4 килоликтер менен 5 килоликтер аралаш. Бул жерде расцветкасына караса, тандаса, ошого карап айтабыз: 4 килолик, 5 килолик деп. Баасыны. Бул жерде аралаш. Аралаш. Бул жерде дагы высший сорттору бар, булар анжандыкы, булар 1100 сомдон 3 килоликтери. Жакшы экен булар дагы. Булар деле чырайлуу чыгат, булар деле высший сорт. Мына расцветкаңыз аябай сонун экен да, мына ташка окшош го мунуңузчу, накта ташкачы, карасаңыздар. Ходовой свет, булар 3 жылдан бери сатабыз. Бул Империал деген фирма менен 3 жылдан бери иштешебиз. Буларда жалоб жок, булар жакшы чыгат. Жакшы, качествосу жакшы. Ооба. Кепилдиги канча болуп атат эми бунун, жидкий обойдун? Срок без ограничений булар. Срок без ограничений. Бул үйдүн ичинде эле, сыртында эле кылсак боло берет муну? Үйдү ичиге, сыртта сөрөлөр болсо, жабык сөрөлөр болсо, боло берет. Боло берет. Боло берет. Келе беребизби? Көбүрөөк алсак, сиз айткан баадан кеми бар. Жакшы. А бул жакта мына таштарыңызчы? Булар жаңы чыкты, булар корейский технология. Булар деле Өзбекстандан чыгып атат өзү негизи, бирок кәрістер чыгарып атат муну. Совместный. Совместный болуп. Баалары кандай болуп атат эми бул? Квадрат метрине эсептелинеби? Булар квадратка эсептелинет. Булар изоляционный 3D обой деп коет, вот это. Жазылып турат мына жазуулар. А, мына жазуудабы? Теплоизоляция, шумоизоляция, самоклеющий. Окуйсуздар, туугандар, паузага коесуздар дагы, тетиги экрандагы жазууларды бир катар окусаңыздар, сиздер издеген материалдар дагы ушул жерден чыгат экен. Булар жаңылык. Жаңылык. Булар жаңылык, булар жакшы кетип атат азыр эле, азыр жалоб жок булардан. Сатылышы жакшы. Мына жерде каталогтору бар, келип көрсөңөр, көрсөтөбүз. Ушул жерде каталогдор. Тандайбыз. Бөлмөнүн ичин азыр ушундай кылып башташыптыр да. Азыр ушулар мода болуп атат азыр. Карасаңыздар. Акыркылар ушулар. Сонун чыгыптыр. Мыналарыңыз атайын детский бөлмөгө. Ооба. Бөлүнөт. Булар детский болот, гүлдүүлөрү бар, однотонныйлары бар. Сонун экен. Сонун. Бул кайсы жылы чыгып калды эми? Быйылкы жылы элеби? 2021 болсо. Завод ишке түшкөнүгө 1,5 жылдай болуп калды. Бизге келгениге жарым жыл болду. Жарым жыл. Кандай болуп атат баасы, квадрат метри? Квадратыны 500 сомдон деп кемитип берип атабыз. Канча объем көп болсо, ошончо көбүрөөк түшүп беришке аракет кылабыз. Бул 500 сом бөлүнөбү качествосуна жана башкасына болуп же? Булар баардыгы битте өзү битте сортто болот. Мына бул дубалда капталып турган 3D обойлорду, туугандар, квадрат метрин 500 сомдон алат экенсиздер. Каталогдон. Тандап заказ бере берет экенсиздер. Канча күндө жеткирип бересиз же барбы? Бизде наличие Запасы бар. менен. Наличие бар, наличие кармап атабыз. Болду, аябай сонун, туугандар. Муну ковриктерге чейин бар бунучу. А мына ковриктери? Бул обойду өзү, бул обойду өзү, ковриги чоң болот, 2 метрлик болот. Мунун потолочныйлери бар ага, мына. Ачып бер. Потолокко жармаштырса болот. Баарын көрсөтө бериңиз, Азизбек. Булар потолочныйлер. Бул потолокку? Пластик форма деп коет. Бул аркасы Любой утеплениелери болгон экен да. Ооба, утепление, изоляционный обой деп коет. Изоляционный. Мына жакшы экен. Бул кандай болуп атат, булардын акчасы? Булардын акчасы деле бирдей обой менен. Обой менен бирдей эле. Булар деле өзүнүн кылеси менен болот, аркасында пленкасын сыйрып туруп эле жармаштырыла берет. Сонун экен да. Гипсокартондун үстүнө эле жабыштырып коебуз. Гипсокартондун Шпаклевка, шпаклевка кылбайбыз. ДВПнын өзү боло берет булар. ДВПга, ОСБга, гипсокартон, шпатлевка кете берет булар, под обой кете берет. Мунун да түрү бар. Ооба, бунун деле расцветкалары Бул анан бар. Баягы ысыкта эрип, күйүп дегенде андай нерсе Жок, эмес. мындай бул мен өзүм үйүмгө, мисалы үчүн, кухнянын фартуктарыга чейин жармаштырдым, газы алдында эми турат. Күйүп эле Мощный, турат. ошол бойдон. Ооба. Жакшы. Буларыңыз деле ошолор окшойт. Ооба. Жидкий обойлор жана башкалар. Азизбек, номер каерде турат? Номер жабыштырылган жер барбы? Мен ошону дароо тартып коеюн. Визиткамыз. Визиткаңызды бериңиз да. Туугандар, Строй паркта биринчи кабатта оң капталга кирсеңиздер, түз эле Азизбектин бөлүгүнө, контейнерге келесиздер. Мына номерди көрсөтүп коеюн. Тетиги номерлерди көрүп атасыздарбы? Азизбек 94 70ке келе бересиздер. Без вход 12 7 дейт. 40 55 04 номерине чалсаңыздар, жидкий обой, мынандай 3D обойлорду, андан ары тетигилерди көрүп ала бересиздер. Кыскасы. Эмнеңиз калды, аба? Ажаба? Көрсөтүп коелу номер. А, мынау 114. 114-үнчү кандай болуп калат? Бөлүк болуп калабы? Бутик деп коет. А, бутик. Тетиги 114тү көрдүңүздөр, туугандар. Келе бересиздер аныктанчы. Ооба, соолаңызга береке берсин. Ишиңиз жүрүшө берсин. Командировкага келдик, иншалла. Жүрүңүздөр. 12 мүнөт болуп калыптыр. Биринчи кабаттан экинчи кабатка көтөрүлө бердим, андан ары микрофонду мен жандырып алдым. Кээде бир аз кепке тартканычы. Мына сурайынчы, ээси келип калыптыр. Кандайсыз? Тынчпы? Кандай болуп атат баалары? Квадрат метри мынау. Мынау 2000 сом азыр. Мынау 2000 сом экен, туугандар. А чоңу 6000 сом экен. Чоңуна, кичинесине карап бөлүнө берет экен. Потолочный. Издеген болсоңуздар, ушуга карап чөнтөктү чактайсыздар, камдайсыздар дегендейчи. Строй паркта 117 бутик дейт экен, бутикке келе бересиздер. Кафелдер бар экен, ээси жок экен. Экинчи кабатка чыга берейин. Эки микрофонду тең жандырып алдым, туугандар. Атайын сиздерге маалыматты тагыраак бериш үчүн. Экинчи кабатта эмне бар экен? Жүрүңүздөрчү. Кыргызстанда жана айткандай ар бир айылда болбосун, айыл өкмөттө болбосун, ар бир райондо мына ушундай соода түйүндөрү ачылса, кышындасы үшүбөй, жайындасы ысыбай дегендей, аябай сонун болмок. Калкы тейлөө борбору дагы ачылып калыптыр, экинчи кабатта экен. Стрелканы көрүп атасыздар, ошону менен чыгып келе бересиздер. Акырын чыга берейин. Мир света дейт, обойлор бар экен жана башка дегендей. Мына көргөнүңүздөрбү? Жакын уюштуруптур. Үчүнчү кабат ачылдыбы, шеф? Эмне болду аягы? Мебель менен төртүнчү этаж эмне? Бул жак сизге карайбы? Микрофон бере берейин сизге. Тез кабар каналынан, Эл кабар каналынан көрүп аласыз. Бемарал көрө берейин. Жүрүңүз, мен сизге суроо узатайын. Сиз мага жооп берип туруңуз. Жаңы модельдер келдиби? Тартпай эле коюңуз. Сизди тартпайм. Микрофонду кармай бериң. Бемарал, коркпоң. Адам тартпайбыз. Жаңы модельдер келдиби? Мыналар жаңы модель. Кайсыл жактыкы? Кандай болуп атат? Россия. Россия. Эмне деген обой болду эми бул? Евро Декор деген фирмадан. Евро Декор. Жакыныраак келейин. Калың экен бул дагы, Могу үч обойлор. Эми мынандай кылып жылтырак гүлдөр менен чыгарып баштадыбы? Адамдын кылбаганы жок экен да. Бирин калып, бирин чыгарып деңиз. Кандай болуп атат баалары? Баалары 2000ден 1900дөн кылып берип атабыз. 2000ден негизи. Негизи 2000ден. 1900дөн. Декор, Россия. Россия. Жанакы күчтүү дагы обойлор болот эле го, итальянский, дагы бир нерсе дегендер. Итальян эл көтөрбөйт. Көтөрбөй калдыбы? Бизде көтөрбөйт. Туура айтасыз. Тетиги төрдөгүлөр кандай болуп атат баалары? Алар Өзбекстандын полумоющий 800 сомдон. 800 сомдон. Ооба. Бир данасы болуп калат ошондо. Бир рулон. Бир рулону. Канча метр болот? 10 3. метр. 10 метр. 3 слой. 3 слой түшөт да баягы. Бир 3 слой түшөт. Мынакей, туугандар, обойлор. Мына ценалары реальный бааларыбы? Түшүп бересиз. Мына 1700 сом дейт, туугандар. Бул кандай обой экенин, кайсыл жак экенин да сурайын. Кайсы жактыкы болду булар? Бул эмненики? Украинаныкы. Украинаныкы экен. Гүлдү жакшы обой экен бул дагы, мындай адамдын көңүлүн ача турган, жайдары кыла турганчы. Гүлдөрдү көрүп атасыздарбы? 1700 сомдо экен. Эми кеми колго тийиши канча болот мунун? 1600. Микрофон жакыныраак кармаңыз, сурайын сизге. 1600дөн. 1600дөн бересиз. Бул жагычы? Кытайскийлер. Баалары кандай болуп атат? Баалары 1600 булар деле. 1600. Кеми бар. Кеми бар. Бияка чыгайын, төргө чыгайын. Экинчи кабаттабыз, Строй парктачы, туугандар. Мына бул Өзбекстан. 850 дейби? Пол моющий дегениңизде кандай болуп калат эми? Экөөнүн айырмасын айтып бериңизчи, сиз как сатуучу катарычы. Бумажный. Бумажный. А бул болсо эмне? Моющий деп. Натуральный моющий. Кадимкидей эле жууй беребиз тряпка менен. Буну деле жууса болот, эми бул анчалык эмелде эмес. Жийип кетиши мүмкүн деңиз. Ооба, жийип кетиши мүмкүн. Обой элеби сизде? Ооба, обой эле. Мен чыга берейин. Мейли, соодаңыз берсин, а. Көрүп туруңуз, Тез кабар Ньюс, Тез кабар, Эл кабар каналдарын көрүп туруңуз, иншалла. 2 күнгө келдик. Кызмат болсо чала бересиз. Ютубта номерибиз бар дегендей. Туугандар, жүрүңүздөр. Эжемдин гүлдөрүн сурап берейин сиздерге. Эже, кандайсыз? Тынчпы? Микрофонду сизге бере берейин, кире берейин, өзүңүз тартпайм, эжеге. Ишиңизге ийгилик. Соода болуп атабы, эже? Ооба. Бул жерде вообще Дубай кылып жүрсүз го. Дубайда паркты билесизби? Ооба. Киргендеги. Кандай болуп атат эми? Бааларыңыз, мынау вазаларыңыз канча болду мынау? Буларды баасы 5000ден. 5000ден? Керамический. Ооба. Кайсыл жактыкы? Өзбекстан. Өзбекстан. Мен көтөрө аламынбы муну? Ооба. Канча килограмм чыгат? Бир 20 килограммдай чыгат го дейм. Ооба. Буга эмнелерди отургузабыз эми? Баягы пальмаларды эле отура берет окшойт буга. Пальма, орхидея. Заказ менен өзүбүз жасап беребиз. А, демек- Өздөрү гүлдөрдү штугуну тандап, өздөрү тандаганын өзүбүз жасап беребиз. Клиенттерди вкусуна карап. Жүрүңүзчү, эже. Аралайынчы. Ар кандай цвети бар экен да мунун дагы, Ооба. Микрофон жанык эже? Бир карап коеюнчу микрофонду. А, жанык экен, эже. Мына гүлдү деле өзүбүз жасаганбыз заказ менен. Кайсыны? Анубу? Ооба, Ак горшок. гүл. Биздин өзүбүздөн эле, Кыргызстандан. Ооба, мына гүлдү өзүбүз жасаганбыз клиенттер заказ менен. Болду. Кандай болуп атат эми? Мунун бааларын канчадан кылып сатып атасыз? Аны гүлдөрдү штугуна карап баасы. Ушу турушун айтыңызчы мындай. Колго тийиши, жакыныраак болуп. 2000, 1800дөн беребиз. 2000 деген экен, 1800дөн кылып беребиз дейт. Штугуна карап. Даанасына карап. Гүлдү сиздер карайт экенсиздер. Гүл канчалык көп болсо, демек, менин түшүнүгүм боюнча баадан ошончо кымбат болот. Штугуна карап. Мээнетти талап кылат деңиз. Мына вазаларды карасаңыздар, туугандар, Өзбекстандан дейт. Көбүнчөсү ошол жактан чыкса керек негизичи. Аны жакшы билесиздер. Мына төрт бурчтуктарыңыз канчадан болуп атат, эже? Алар 1800дөн. 1800дөн экен. Ой, муну баягы подарка катары деле берсек болсо керек негизичи, алыпчы. Ооба. Мына жерде. Подаркага заказ менен жасап беребиз. Мынакей. Көрүп атасыздарбы? Стройка кылганы келген клиенттер, основном мына обой көргөн келгендер, сөзсүз үйүм бүтсө, ушулардан үйүм жасаганга коем деп клиенттер көрүп кетет. Кийин үйү бүткөндө келип, өздөрүнүн обоюна, комнаталардын цветтерине карап тандап гүлдөр алып кетет. Ооба, жасап. Раза ходовой жерди ачкан экенсиз негизичи. Мен курсагым тоюп, бир аз уйкум келип чыктым эле. Мына гүлдөрдү көргөндө маанайым бир аз жайдары боло түштү, туугандар. Вазаны көрсөттүм, гүлдөрдү көрсөттүм. Строй паркта экинчи кабатта лестницадан көтөрүлгөндө эле оң капталда түз эле мына ушул эжекенин соодасына келет экенсиздер, соода жайына келет экенсиздер. Ана сырттагы живой гүлдөрүңүз дагы сатыла береби? Ооба. Бир ал жактан чыгып коеюнчу, а. Вазаларды көрсөттүк. Мынакей, туугандар. Мына гүлдөрдү деле сурап көрө бересиздер. Канчадан сатат, канчадан берет дегендейчи. Мен кайта берейин акырынчы. Бул жагда сизге карайбы? Соодаңыз берсин, эже, а? Тез кабарды көрүп туруңуз, эл кабарды көрүп туруңуз. Экөөнүн бирөөсүнөн чыгат иншалла. А, кире берейинби? Роса сүрөткө түшө турган жер экен, туугандар. Роса сүрөткө түшө турган жер экен. Мына сааттарды караңыздар. Кандай саат керек болсо, көрө бересиздер, иштеп атат бүт барычы. Баасын сурап берейин эми сиздерге. Тетиги чоңу канча болду, агы канча болду дегендейчи. Мына агыңыз канча болду, эжеке? Алар 3000ден. 3000 сомдон. Кадимки эле таш менен иштеген сааттарбы? А мынаңызчы? Булар деле 3000. Бул дагы 3000ден экен. Мына саат 3000 сом экен, туугандар. Жогоруда ылдыйда турат. Ал эми тетиги ак болсо, ал дагы 3000 сом экен. Мына күзгү саатыңыз канча болду иштеп атканы? Алар 4000. 4000 сомдон. Булар кайсыл жактан келет негизи эле, эжеке? Гуанчжоу? Кытай и Рубин. Россиядан негизи, анан Кытайдан келет экен, аны деле сурап койдук. Кыскасы, жок нерсенин өзү жок окшойт сизде. А үйгө керектелүүчү бүт нерсе бар окшойт. Келе бересиздер, туугандар. Идиш аякты деле заказ берсеңиздер, аны деле алып чыгып берет бул эжекемчи, көрүнүшүнөнчү, Өзбекстанданчы. Каалаган заказ бересиздер келипчи. Дагы бир эки ассортимент кылып коебуз сиздердин келишиңерге чейинчи. Чыга берейин акырынчы. Печке сатпасаңыз керек, а үшүгөнүңүздөн койгон окшойсуз. Мындай дорожкалар дагы бар экен, чоң, кичине жана башка дегендей. Мына ортодогусу канча болуп атат, эжеке? Мелкону үйгө алышым керек болот эле. 850 экен, кеми бар да эми, аны сүйлөшөсүздөр. Мен ичкериге кирбедим, 21 мүнөт болуп калыптыр. Биринчи бөлүктү жыйынтыктайм, андан ары экинчи кабатты бүтүрүп, үчүнчү кабатка чыгабыз. Жаңы ачылды дейт. Эжеке, соодаңыз берсин. Күзгүнүн деле баасын айтып коеюн, өзүм көрүнбөйчү. Баасы, туугандар, 3500 сомдон экен. Ал эми мунусу болсо, ценаңыз каякта калды? Ошондой элеби? Алысырактан тартып көрсөтөйүн сиздерге. 3500 сомдон. Узун турасы канча болуп калды, эже? 1.80ге 40. Күзгүлөрдү алсаңыздар болот экен. Серый цвети бар экен, молочный цвети бар экен, ак цвети бар экен дегендейчи. Мейли, эже, соодаңыз берсин. Редбук жасалган обойлор бар экен. Ушундай, туугандар, мындай бош местолор бар экен, алып иштесеңиздер болот экен. Стройпарктарчы холодильниктер бар экен, бул жагы бытовой техникалар экен. Бул жака кирбейбиз. Бул бөлүктү жыйынтыктайм, туугандар. Мен андан ары үчүнчү кабатка көтөрүлө берейин, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Биз бүгүн эртең Жалал Абад жергесиндебиз, Жалал Абад шаарындабыз. Жалпы кызматка байланыш үчүн сиздер 0558 86 00 11 жана ушул эле номерди 56 менен кылып чалсаңыздар, Тез кабар, Эл кабар каналдарына байланышасыздар. Эртең кечиндеси буюрса кайрадан, Алла насип кылса, Ошко кайтабыз. Бул жагында эмне болуп калды? Мен өтөйүнчү бир. Нерesi? А, паспорт столбу? А, калкты төлөө борбору ачылыптыр бул жактачы. Түзүк. Жакшы жерге ачыптыр. Жүрүңүздөр эми, үчүнчү кабат эмне болду? Көрөлү.